Тескавар компаниясы бишкектеги сатыла турган үйлөрдү жерлерди жана батирлерди көрсөтүүнү улантып жатат Ассаламу алейкум амансыздарбы кезектеги сатыла турган үй бишкектеги кызыл аскерде жайгашкан ош базардан шлагбаумдан батышты көздөй жүрөсүздөр дагы ден Сяопен трассасы аркылуу сол жактагы айкөл ресторанын билесиздер айкөлдөн бир аз өтүп светофордон автомойканын маңдайынан сіздер оң тарапқа буруласыздар дал ушул көчө менен барасыздар Бұл көчө кара көчөсі. түз бара берели қалғанын дальше түшүндүрүп беребиз Біз бұл көчө менен түз ылдыйга түшіп келдік. биз тұрған жерге келгенде көчө төрт көчө болады екен. дал жерде төрт көчөдө қарақұм деген атайын дүкен бар екен дүкөндөн сиздер сол тарапка буруласыздар тетиги жерден қайра оң жака бурулуп киресиздер илмен көчөсүнө баш багасыздар ошентип биз сатыла турган үйдүн жанына келип калдык улантабыз ушул чыгарылышты аяғына чейин көрүңүздөр илмен көчөсү аркылуу батышты көздөй 200 метр жүріп келдік. сатыла турган үй оң тарапта жайгашыптыр мына ушул кооз салынган зыңкыйган үйдү сатып атыптыр үйдүн ээси азыр биз менен чогуу ушул чыгарылышта аягына чейин көрсөңүздөр биз бүт баарын үйдүн ээси көз көрсөтүп бермекчибиз илмен көчөсүндөгү 15 а номурундагы сатыла турган үй ички шарты абдан жакшы экен андыктан биз менен чогу болуп тура бересиздер үйдүн ээси менин жанымда азыр суроолорума чекеден жооп Алейкум ассалому Иштериңиз жакшыбы жакшы жакшы рахмат так көчөңүздөр жаңы көчөбү

Заборды дағы декорлып, сары түскі бойып, мұнан жасап қойып тұр. Гүлдер отырғызылған, дарбаза қойылған, үйдің алдына, алдындағы аянтқа бұрыш басылған. Азыр біз барын көрсетіп шығауыз. Алыстамай жоқ, зерікмей жоқ, ерінмей жоқ. Жеріңіз қанча сотик? 5 жарым, 5-35 тағы. 5.35 35 қызыл кітеп бойынша, да? Тұрау? кызыл китеп боюнча 535. отуз беш тех паспорт боюнча жакшы бул үй качан курулган эки миң тогузунчу жылы курулган ремонту ошондон бери жашап атасыздар о узун туурасы периметри канча бул үйдүн онго он менен 200 метр квадрат турбайбы так крышасын караңыздар черепица менен жабылган көрүп турасыздар үйдүн сырткы декору жасалган терезелери бүт баары пластик биринчи кабаттагы терезелердин сыртына темир решёткалар да жасалған. жасалган андан сырткары фундамент жерден 1 метр бийиктикте турат экен соколь кафелденген көрүп турасыздар да айланасындагы бүт тээ төргө чейин тротуарларды бручатка менен жасап коюптур бул үй утепления болдубу болгон эмне менен утупление болду л 5 сантиметр он эки 20 20 плотносттогу оо эмнеге мынчали плотностун атайын заказ менен кылганбыз себеби жанагы кол менен кармаганда же бир нерсе тийгенде кирип кетпеш үчүн катуу эзилип кетпеш үчүн э эзилип кетпеш үчүн трехфаска киргенби трехфаска бар тиги жерде рубльник турат э да умный счётчик турат умный счётчик турат трехфаска бар газ центральныйбы центральный канализация центральныйбы жок септик септик А, бұл люк эмненин люгу к септиктин люк терең эле керек э терең 4 метр 4 метр жакшы Үйдің астындағы аянтты қараңыздар. мынндай козерок болып жасалған. Бұл жана жамғыр жағанда тапчанды бұл жака киргизе қойған экенсиздерде эоба а так жерде екі тапчан қатар турчу екен көрдүңүздөрбү бүгін бишкекте жамғыр таңга маал шатырап жаады аба таза природа сонун бисмиллах рахмани рахим биз келечектеги сиздердин үйүңүздөргө кирип баратабыз туугандар бул үй эми сиздерге насип кылат буюрса аракет кылсаңыздар прихожка да ооба прихожка көрүп турасыздар ички аянты кеңири туурасы 3, узундугу 3 метр туурасы 2 метрден бир аз ашыгыраак полу деп жасалган эки жагында мынандай эки терезе бар экен гүлдүү обойлор менен жасалган негизгиси биринчи бронь андан кийинкиси атайын заманбап эшик бөлмөлөргө кирип көрөбүз азыр чекеден бисмиллахи рахман рахим сырттан киргенде холдон оң жақа бурулат экенсиздер тепкич менен экинчи кабатка чыгат экенсиздер экинчи кабатка азырынча шашпай туруңуздар биринчи кабатты толук көрсөтөлү андан кийин экинчи кабатка чыгабыз бул холбу ооба хол эшиктер өтө көп экен бир чекеден көрсөтө берели эшиктер бардығы шоколад түсүндөгү эшиктер экен колдун обойлору ачык түстө тиги эмне кандай печка газ газ печкасы кошумча койгон турбайсызбы э природный газга туташтырылган природный газга тузташтырып кенен жылытат холду кенен жылытат пол ламинат экен ламинат бир чекеден оң жактан баштай беребиз туугандар төрдөгү бөлмөгө кире турган болсок бул жагы кадимки ашкана кухня бул эмерек гаобразный формада жасалыптыр асты өзүнчө үстү тартмай сурмайлары текчелері бүт өз өзүнчө идиш аяқтар мунун ичине бүт бары батып кетет ортосу фартугу кафелденген электро точкалар жасалган газ печкасы коюлуптур природный газға туташтырылган э ооба вытяжкасы да турат көрүп турасыздар андан сырткары бурчта посудамойка идиш жууганга техникаларга орундуктар бар ысык суу муздак суу барбы бар бар холодильник бул жерде турат экен э анан үй бүлөнүн чай ичүүсүнө мынандай стол стулдар бүт баары коюлган жылтыраган ламинант менен жасалыптыр бұл кухня Кухняның күн чыгыш жағында мынамндай терезе да бар екен отопление батареясы бүт бары коюлуптур кухнянын ички аянты канча чыгат он 18 метр квадрат демек mm үчкө -hmm. 6 туурабы ооба жакшы Емі нарқы бөлмөгө өтөбүз Бұл кухнянын күн батыс жағында кийинки бөлмө бар Бұл чоң зал залго оо сонун жасалып тұр ғой, караңыздар мына мундай гипс рамкалар менен атайын жасап қойып тұр. эмеректер бүт бары қойылған бұл зал конок бөлмесі ең чоң бөлмі узун туурасы қанша қанша метр квадрат Бұл эми 33 34 төрткө жакын отуз төрт метр квадратқа жақын екен да екі терезесі бар екен занавеска илинген обойлар жабыстырылған гипс рамкалар менен пианино эмеректер телевизор бүт баары қойылған. бұл зал қонақ бөлмесі электро точкалар дагы бүт баары полу ламинат екен туғандар. ал эми потолок гипса картон чекелерине бүт айландырып кичи лампаларды коюп чыккан ортосуна бир гана чоң необычный люстраны орнотуп койгон Бұл зал мына ушундай бөлмө Ешігі екі қанатты. Бұл жақта кичинекей кичинекей бөлмөлөр бар Бұл жағы эмне экенин азыр көресіздер. топка ушул жақта, э топка росса сонун құлыпсыз ғой бұл жагын заодно склад бир аз ылдыйраак түшөт экен ә? ооба канча метр квадратты жылытат эми 200 жүз метр квадратты склы эки жүз квадратты жылытат да жылыта берет а тиги үстіндегі эмне Үстіндегі бұл жанағы су жылыта турган жүз

потолокко чейин кафелденген ракавина күзгү унитаз бүт баары коюлган вытяжка иштеп турат экен вентиляция коюлган бул жагы көрүп турасыздар санузель г образный жасалыптыр ички аянты кеңири экен көрдүңүздөрбү лампалар бүт баары коюлган отопления кир жуучу машина ракавина күзгүсү менен ванна бүт баары коюлуптур туугандар гобразный жасалыптыр Бұл жаққа отоплениядан сыртқары теплый пол андай нәрсені нерсени уюштурбадыңызбы бар теплый пол бар теплый пол бар деңиз жакшы ванна туалетте теплый пол бар водяной отопленияга туташтырылганбы же бе электрический электрический теплый пол бар эми экинчи кабатка чыгалычы жана экинчи кабатка шашып аттыңыздар эле эми чыгып баратабыз туугандар бул үйдү эртерээк алып калыңыздар мынандай гүлдүү обойлор менен коридор дагы бүт баары жасалыптыр көрдүңүздөрбү экинчи кабатка чыгып келип калдык бул экинчи кабаттын коридору отопление бар экен э бул жакта дагы отопление бар бөлмөлөрдү бир чекеден көрсөтөбүз оң жактагы биринчи бөлмө кандай бөлмө бул конок бөлмөсүбү же спальныйбы улуттук улуттук колориттаги конок бөлмөсү экен э кичи спальный десе да болот спальный кылып койсо деле болады жақсы екен да узун туурасы канча мунун бул бир жыйырма беш квадраттайго метр квадрат шығады деңіз бір чоң терезесі бар екен занавеска тагылган бирок обой жабыстырылған емес салатовый түсте жасалыптыр атайын краска менен жасалған так жағына жагына киреличи спальный экен да спальный бөлмө көрдүңүздөрбү мына спальный бөлме. Бұл чоң бөлме Испания эмеректер жасалған. Мұнда мында чоң терезесі бар Бұл бөлме негізе биринчи қабаттағы залдың үстіндегі почти ошоға жақын эле аянт экен 28 квадрат 28 метр квадрат чыгат мына балдар ушул бөлмөдө окшойт э ооба жакшы мына көрдүңүздөрбү Испания бөлмө қандай жасалған, қысқасы ички аянты да жақшы чоң бардығы жақшы Бұл эмеректер

бул жак кандай бөлмө болду экен эми балконбу же жок жанагы чакан бөлмө балдар ойной турган о балдардын игровой залы го э мынакей көрдүңүздөрбү балдар ушул жерде игровой залда ойнойт көрдүңүздөрбү бул чакан бөлмө экен игровой зал терезеси көчө тарапта турат жалюзи тартылган биз биринчи кабатты экинчи кабатты бүт көрсөтүп чыктык чердакка ушул жерден чыгабы тиги жерден чердакка ушул жактан чыкса болот экен баарын көрсөтүп чыктык эч нерсеси калган жок туугандар эгерде жаккан болсо сүйлөшүүгө аракет кылып телефон номуруна чалганга даярданып туруңуздар сиздин үйүңүздөгү коммуникация бул бүт баары центральный экен инфраструктурасы кандай бул жерде мектеп бала бакча базарлар боюнча айтып бериңизчи Бұл жерде төрт базарга тең жақын. Қайсы-қайсы базар ош базарына сары өзөн базарына эме дордой дыйкан базарына кудайберген базарына дордой моторсго да тең демек төрт базарга жакын турбайбы э ооба мектептер барбы жақын жерде мектептер 15 бешинчи мектепке жақын. анан бір төрт беш садик бар больница поликлиника дегендей бутиктеги больницага жакын маршрут автобус трассаға шыға коет деме? эйм э трассага чыкса шаардын баардык тарабына эч кандай барса болот түшіп барса болот Үйіңіздің алдындағы гүл бакча негизи бак дарак жакшы экен сиз баштап малина клубника гүлдің түрлері андан сыртқары бадыраң болгарский жана башқа башқа дегендей бүт барын бұл жерге қойып тұр. алма бар екен? а бул жерде болсо семеренка алма уже түшін бере баштаптыр төрде болса черешня черешняны дагы атайын обрезка қойып тұр даяр айданасы бүт тосылған үйдің арқасында қанша метр жер қалтырғансыз бир метрден ашыгыраак бир жарым метрдей ғой бир жарым метрдей бар так түсінікті барын көріп шықтық эми ертерек бағасын айтыңызшы бұл үйдү қанша дейсіз жүз деп атабыз жүз жыйырма доллар деп атасыз жүз жыйырма доллар так торг барбы уступка болобу бир Біраз, біраз. аз бир аз элеби а вариантын караштыра аласызбы вариант эми квартиралар болса қарап көрөбүз квартира болсо карап көрөсүз Неге сатып атасыз сөзі? чоң балдарыбыз өздөрү үйлүү жайлуу балауу чакалуу болушкан өздөрү жайгашышкан эки кичине балабызга бөлүп берели деп атабыз Екі кичине балаға кичирээк кичирээк кылып екі бөліп бересиз Екі квартира чыгып калса экөөнө бөлүп берсеңиз деле болчудай экен э mm. бул вариантты деле қарастыра бересиздер кас болот документтери залог mm. налог андай емес бары жақсы ооба ишиңизге мен жиынтықтай берейін анда баасын уктуңуздар туугандар экрандағы эки номурга чалыңыздар дағы бұл абабыз менен үйдің ээси менен байланышыңыздар күнді кеш кеч керегі жоқ бүгінгі күні эртең кылуунун керегі жоқ азыркы мүнөттөрдөн баштап чалыңыздар Бұл үйдің бағасын ұқтыңыздар, бардық шартын көріп шықтыңыздар. Қолдың келішінше реалды так көрсеткенгі әрекет қылдық. Біз азырқы жол қайра кайра чыгабыз ушул түз барып кара кумдан жогору көтеріліп сяпинг көтөрүлүп чыгып кетебиз аман тұрыңыздар!